Бисмилля. Ассалому алейкум, урматтуу достор. Амансыздарбы, биздин көрүүчүлөр? Бүгүн, туугандар, бир күчтүү ат деп койсок болот, туугандар, тектүү ат деп койсок болот. Ушул Линиясы бар. Ушактын Шагым деген айылында Алтын аканын аты чыгат. Азыр толук маалыматтар айтылат, туугандар. Кайсы аттын баласы, атактуу күчтүү палбандар чапкан бул аттын мүнөздөмөсү кандай, айтып баштайлы. Алтын ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, Сиз рахмат. ака? Кел, Загыр. Келип калдык. Бүгүнкү чыгарылыш боюнча маалымат бересиз, ака. Тектүү ат чыгат экен, а? Ооба. Күчтүү ат чыгат деп койсок болобу? Ооба. Күчтүү ат. Миллион уруктары да бул. Баягы Жалпакташтагы Жодар балбан чапкан аттын уруктары. Ошо Жодар чапкан миллиондун балдары ушул. Түз баласы ака? Ооба, миллиондун баласы. Миллион баласы. Азыр ал миллион барбы, ака, миллион? Миллион бар азыр, а. Миллион бар, а? Чабып эле жүрөт, а? Жок, азыр үйүргө коюлуп атат. А, 2 жылдан бери чабылбай, үйүргө коюлуп атат. Анда линиясы күчтүү экен да, ака? А, линиясы жакшы. Ат жоош. Өтө жоош ат. Өзү миллион кандай уруктан болгон, ака? Ушу миллион уругу ошо бирок Кыргыз жылкыдан да, а? Кыргыз кара байыр жылкы да. Кара байыр. Кара байыр, мына өзүбүздө, мына Азим деген үкабыздын аты да бул. Ошодон Миллиончу. болгон. Баш ошонун Азим деген үкабыздын аты. Ошол жактан кеткен десеңиз. Ушу Куршаптан эле ошо жүргөн аттар да миллион. Бул ат деле, ака, миллиондон калышпай, өзүнүн бир немеси барбы, ака? Чымыны, өнөрү. Өнөрү жакшы. Топко галаге жакшы барат. Келеси күчтүү. Галасы күчтүү. Жүгүрөт. Жеңил. Чачырап жүгүрөт жүгүргөндө яны. Чырайбы? Буну кимдер чапты, ака? Кайсы палбандар чапты Куршаптын күчтүү палбандарынан? Буну күчтүү палбандардан эми Жодарам чапкан. Жодар палбан. Жодар палбан чапкан, а? Жодар чапкан. Ири судагы Талай палбан бар го. Талай палбан. Өзгөндүк. Ошол минген бул атты. Ат өтө жоош. Жаш балдарам карай берет. Анан ооздору ям элпек, ич анан пайпактарды ям байлата берет. Кеңири элечи. Жоош экен да. Өтө жоош атчы. Ат өтө жоош. Кашый берет. Кашып, тарап, Мына Тараганда- буттарынан тартып кой казыктарын. Казыктары жанагындай палбан казык экен да, а? Кара туяк. Кара туяк. Жегендери Жегендери жакшы. жакшы жейби? Бул деле миллион, ака, кайман аты. Кайман аты миллион. А. Жашы канча болуп калды? Жашы алтасы. Алтасы, 9 жашпы? Алтасы. Миллиондун жашы канча болуп калды азыр? Миллион 13-14 болуп кетти. 13-14, а? Ошондо почти биринчи, экинчи партиядагы балдарынан экен да, Ооба, экинчи партиядагы балдары да, а? Экинчи партиядагы. Анда эсептеп келгендечи. Ака, бир жетелеп чыгыңчы, жолго чыгалычы. Кеңири жерге. Бул аттын сууту барбы азыр? Ооба, жакшы эле, сууту даяр эле. Сууту даяр эле. Ишеничтүү ат экен да анда. Ишеничтүү. Кана. Улагы жакшы. Улагы күчтүү. Улагы күчтүү. Эми тектүү жылкынын баары бир немеси болот да, ака. Бою канча чыгат? Бой 1,65тен бийигирээк. 65тен бийик. А. Мына азыр ушул жерде минели дагы, туугандар. Чыгып, ал жактан баардыгын сурап, чапса чабып көрүп, анан калгандарын улантабыз. Ат өтө жоош. Жоош, айдай бериң. Тартып жетелеген жерге барат. Али качып тегеренбейт. Жетелеп ар жерге койсо тура берет атчы. Жоош Ха! экен, жоошту. Жолго айдай бериң, ака. Жаныбар, мына миллиондун баскандарын көрөлү. Ака, аттын айыбы жок алтын, ака? Айыбы жок аттын. Любой жыйынга жарайт атчы. Каалаганда жыйынга. Эми сынчылар атты мындай бир көрүп эле сынайт да. Кандай экен? Кандай ат экенинчи. Аттын пычымын анын баскан турганынан эле билип коюшат. Жүрөгү тобу, ака? Жүрөгү жакшы. А. Топко жакшы кирип, катуу чыгабы? Улак ашканда катуу жүгүрөт. Катуу чыгып, а? Улак ашканда анча мынча сал оозун бербей жүгүргөн жери бар. Оозун бербейби, а? А. Бирок оозу жумшак өзүчү. Эми улак ашканда ошентип кичине неме кылып коет да. Азыр берет экем, азыр телефонду берет. Бир чаап койсок болобу, ака? Ооба. Кана, бир неме кылыңчы, ошол жерден кое бериңчи. Мына, достор, миллиондун уругу, тектүү жылкы Сизге. чыкты. Саптын шагын. А, жаныбар, мына кетти. Оозу мындай чапканда жумшак экен, кулак ачканда өтө. Жөн ат эмес экен, достор, теги күчтүү экен. Оңго, солго буруңчу. Ака, үйүр көргөнбү? Үйүрү бар. Үйүрү бар. 2 жыл мурда коюлган үйүргө. Азыр бунун да кулундар бар экен да? Кулундар бар, 2 жыл мурда коюлган да. Аюу мындай ич тээп читеген жаман кылыктары жок, а? Жок, өтө жоош ат. Өтө жоошпу? Кармаганга, немеге, көрдүңбү? Жетелеген жериңде турат. Ака, буну багып жатканыңыздарга канча болду? 2 асыйында алганбыз да өзү. 2 асыйынан бери. Эми азыр бул 4 жыл болуптур да, а? 4 жыл болду. Үкамдын аты да. Бишкектен кичине үй алып алып, ошого сатайын деп сатууга койду да. 4 жыл жакшы чаптыбы, ака? Эми иши менен шаарда болуп атты, Бишкекке алып барып, Бишкекте чабып атты. 2 жылдан бери айылда. 2 жылдан бери. Баасын канча деп атат, ака, ондо? Баасын 15 кеми бар деп айтты го. 15 кеми бар деген. Сизде эми бир ушундай бир ат чыгарганбыз, а? 3 жыл мурунбу, а? Тор ат чыгарганбыз. Тор ат чыгарганбыз, а? Ооба. Алда күчтүү ат эле. Жакшы, ака. Кайсы номерге чалат? Ошо үкам номерин коюп коебуз. Экранга жазып коебуз анда, а? Мына миллиондун линиясы, туугандар. По кличке Миллион жаккан болсо, достор, чалыңыздар, байланышыңыздар. Алтын ака, соодаңызга береке болсун анда. Майли.